Smart бажы тармагындагы бардык кызмат көрсөтүүлөрдү бир системага топтогон санариптик платформа. Бүгүнкү күндө система аркылуу Достук, Торгар жана Эркештам өткөрмө бекеттериндеги бардык тариздөөлөрдү электрондук каттоого алат. Жакынкы күндөрү Баткендеги Кызылкыя көзөмөл бекетин дагы кошуу каралууда. Smart бажы өткөрмө пункттарынан болгон иш аракеттерди, бажы тарабынан жазылган иш аракеттерди автоматташтырган тышкары, экинчи этаптар менен ошондой эле бажы тариздөө жагында ошондой эле декларацияны берүү, электрондук түрдө автоматташтырылган бажы контролун жүргүзүүнү, ошондой эле тобокелдиктерди башкаруу системасын киргизүү менен болгон бажыда болгон процесстерди жеңилдетип, бизнеске оңой шарттарды түзүп берүү болуп саналат. Системага бара-бара бажыдагы башка кызмат көрсөтүүлөрдү дагы кошуу жагы каралып жатат. Учурда санариптик платформаны кеңейтүү менен коопсуздук жагын бекемдөө иштери жүрүүдө. Смарт бажы системасы ишкерлер менен кызматкерлердин ортосундагы байланышты жокко чыгарды. Буга чейин айдоочулар убактыларынын көбүн декларация толтурууга коротуп келишкен болсо, бул тоскоолдуктар дагы жоюлду. Ишкерлер тариздөөнү кыска убакыт ишке ашыра алышат. Бир жагынан санарip система ишкерлер үчүн ыңгайлуу жана эң оңой иштелип чыккан. Бул баягы бажы кызматынын эмес, өткөрмө пункттагы өзүнүн көзөмөлүн жүргүзгөн бардык мамлекеттик органдардын процесстерин, бизнес процесстерин дагы өзүнө камтыган система болуп эсептелет. Бажы кызматынын дал ушул бажы смарт порталы дүйнөдөгү мыкты 4 бажы системасынын катарына кирди. Сынак Улуу Британиянын Соода палатасы тарабынан жыл сайын уюштурулуп келе жаткан эл аралык конференциянын алкагында өткөрүлгөн. Конкурстун жыйынтыгы менен жеңүүчүлөр номинациялар боюнча тандалды. Смарт бажы мыкты бажы программалык система, жылдын технологиялык чечимдердин жеткирүүчүсү категориясында мыктылардын катарына кошулду. Бул эл аралык алдыңкы баягындай инновациялык жаңы чечимдердин катарына кирди деген бул келечекте аябай чоң өзгөрүү бажы кызматынын иштөөсүндө, санариптештирүүдө алдыңкы кадамдарга таштөөгө бажы кызматы иштеп жаткан ушундай маалымат системасын эл аралык өзгөчө бир жогору баа берүү болуп эсептелет. Калыстар тобу мыктыларды тандоодо 4 критерийди эске алган. Анда чек арадан өткөн товарды каттоого алууда эл аралык тажрыйбаны колдонуу, укуктук ченемдик база, дүйнөлүк талапка шайкеш келтирүү, алдыңкы практикалык көндүрүмдөр, сыноо учурунда кызматкерлер тажрыйба алганы дагы каралган. Эң негизгиси базадагы маалыматтын коопсуздугу, кибер коопсуздук жана алдамчылык жагы дагы эске алынды. Дүйшөн Шаршембеков, Элдар Анарбеков, ЛТР Бишкек.